ассалому алейкум баардык аалам жараткан аллах таалага мактоолор болсун биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммед мустафага салам салаваттарды жолдоп жагымдуу маанай уктуруусун насихат радиосунда баштамакчыбыз бүгүн бизде конокто ырчы тамада ошондой эле көп кырдуу талант десек даг болот актер деп келебиз кубанычбек баркалбасов бүгүн биздин конокто студияда ассаламу алейкум саламатсыңарбы ассалам алейкум кош кош келдик буюрса маанайыңыз кандай маанайыбыз аябай жакшыкш жакшы шаңдуу маанайда келип отурабыз аябай жакшы таап келдик бул жакта таап келдик эң негизгиси конокторду чыкырарда дайыма тандаган ырларына маани берип анан чакырабыз да сиздин эң алгачкы ырыңыз ушул апаңызга арналган бир өзгөчө ыр мененоба конкурска да катышкан экенсиз негизи эле ушул ырды жазган ырларыңыздын эң алгачкысы ушу апаңызга арналган беле ооба негизи эле мен баягы чыгармачылыкты баштаганда эле мисалы апама арнайын деп мамама арнап ыр жазганмын анан кейін атама арнап ыр жазгам чын эле алардын ыраазычылыгын алмайынча элдин купулуна толгон бир ыр чыкпайт болуш керек биринчи ошолордун ыраазычылыгын алыш керек анан элдин уулу болосуң ол да ошол ә, апама арнап ыр жазганмын эң биринчи ырыңыз десек болот биринчи алгачкы ырым десем болот ооба андан кийин эле ушул атага арнаган ырлар негизи эле аз санда ошолордун бирөөсү сиздин ырыңыз экен анан кийин бул ырда дагы ушу бир тарбиялык өзгөчө да бир камтылган да клиптечи анан ушул ырдын тарыхына токтолсоңуз бул ырдын тарыхы бул ата деген ырдын тарыхы аябай бир башкача чын эле бул мен жүрөктөн чыгып кеткен айтып берейинби эми кыскача э мен баягы көлдө сыркоо катуу жүріп карантин болып қалды ғой әрбір бир анан ар бир инсандараяы айылдарына кетип ушинтип қалды анан біз дагы бир айылда бир үч айдай камалып калдык окшойт үйдөчү анан үйдө ошентип анан атам менен кичине кобурашып отуруп анан сөздөн сөз чыгып кетип эле эми иштебейсиң муну кылбайсың тигини кылбайсың биз биякта микрофон кармап жүрүп мындай эмеге көнүп турбуз да жалкоолук ишке көнүп турбуз анан ал, ал сөзгө муну кыл тигини кыл деген сөзгө биздин уже көнбөй калыптырбыз да анан ошентип биз баары бир пендебиз анан атам менен ошол жерден кичине кайыма айтыша кеткем ачык анан ошондо атам эме деген да эми сенда мендей ата болосуң деп мындай күлүп туруп бирок көзүнө жаш алып ушуга окшогон нерселерди айтканда анан жүрөгүм зы, зы, зырт дей түштү анан үйгө кирсем телефонду ачсам инстаграмды ачсам дароо қадырбеков ашып қалды, ачып калды да эми кудай таалам карабайсың меткен именно ата жөнінде ә, айтып отқан ақыл насаты бар екен да атаны сыйлаған бар сыйлабаган бар атаның кадырын мына мен білем, атаның қадірін атаң жаныңда осы бетінен өп мойнуңа сыйлап ал анткени менде ата жоқ ата бар деп аябай ушундай бир башкача сөздөрдү айтты ушунда анан сыйлаган бар сыйлабаган деп ошондой ыр саптары чыгып анан обону жаралып кеткен да турмуштук ыр болгон экен жүрөктөн чыккан ыр сөзсүз жүрөккө жетет деп койосузбу ырларыңыздын ичиндег ушул тарбиялык багытта камтылган ырыңыздын алгачкылары деп биле ушул ырым оор басырыктуу мынай салмактуу ушул ырым үчүн көбү сыйлашат мени ушундай да тамадалыкка качан өткөнсүз тамадачылыкка эми бул өзү негизи мен кыргыз драм театрды бүткөм анан ал жерден драм театрда окуп атып эми окуудан сырткары нан табыш керек болуп ушундай үй тойлорго башында комуз менен көтөрүп алып барып кыдырып ырдап ушинтип кичине элдердин батасын алчубуз анан кийин кийин эле ошентип чоң тойканаларга өтө баштадык анан баягы эл өзү тандайт экен мен монтип тамада болоюн деп монтип чуркап ага берилип ага максат койгон эмесмин сөздүн ачыгы менин максатым ырчы болуш эле негизи анан ошентип эле элге менен алып барганым жагып эле баягы сөздөн сөз өтүп бир тойдон көргөндөр дагы бир тойго чакырып атып эле ошентип тамада болуп калдым сөздүн ачыгы тамада деп суроо бергенимдин себеби кээде тамадалардын оюн кылабыз деп мындай биздин кыргыздын менталитетине туура келбеген эмелерди чыгарып алышат да анан сиз ошол нерсени кантип контролдоп турасыз дегеним да негизи баягы той алып барам деп эле баягы элди күлдүрөм деп эле жанагындай ыплас нерселерди кылгандан чын эле мен алысмын андайлардын катарын толуктабайм тескеринче ойнотсом биздин салтка туура келген оюндар мисалы байыртадан ата бабаларыбыз той бергенде жакшылык өткөргөн ат чабыш кыз кумай аркан тарыш чүкө атыш анан алардын катарын толуктаган кыргызда ыр кесе деген бар ошо улуу муун дагы өзү баягы союздун сагызын чайнагандарга ырдатсаң ошондон өтөр оюн болбойт мисалычы антип жанагындай оюндарды шарик жардырып носки чечтирип анан ары бери чуркатып андай кылбайбыз кудайга шүгүр оюндарыбыз жакшы эле мындай ошолаин дагы бири биринен улам сурап ошол белгилүү мындай ошол себептен дагы сизди тамада катары да билип калса керек да ооба эми мындай мен мени ушу баалаган нерсе ар бир тамаданын алып баруучунун асабанын өзүнүн өзгөчөлүктөрү болот мени мындай мен эми өзүмдү өзүм айтпайм бирок эл айтканы боюнча айтайын мени ушул өзүм ырдаганым үчүн чакырат биринчиден экинчиден анан элдин баягы тилин таба билгенден анан улуулар менен жакшы мындай мамиле анан тойго келген коноктор менен тыгыз байланышта болом аралап алып барам да анан жанагы оюндарды ойнотпогонумдун айынан чакырат болуш керек деп ойлойм да сиз дайыма күлүп жайнап жүрөсүз да анан кийин ошол нерсе бул актерлукту бүткөнгө байланыштуубу же өзүңүздүн жашооңузда эле дайыма мындай мүнөзүңүз ачык көргөнок негизи мен өзү атым кубаныч да атым кубаныч анан мен атыма затым жарашкандай жүргөнгө аракет кылам биринчиден экинчиден эми бул аз өмүрдө күлүп жүрсө абдан жакшы болот болуш керек бул Театрға чейин эле күлүп мен айылда жалжаке деген ат менен белгилүүмүндоба күлө берчүмүн эй сен күлө эле бересиң дейт эми күлгөн жакшы да үңүрөйүп турганга караганда Шолу, Ақтан, Бұл, Не, жына, шул мүнөзүңүз жашоодо кандай жардам берет бул мүнөзүмдүн айынан эм мен айткандай баса жанагы алып баруучулук кызматым ушул мүнөзүмдүн айыманда көп чакырышат да жаркыл и күлүп турат экен бул бала көзү күлүп турат экен да өзү тирүүсү ук болсо күлүп турат экен да зг айткан пикирлер бар деп п коюңуз ушундай жылдыздуу экен деп ушинтип айтып калышат да анан кудайга шүгүр ушул мурун эле күлүп жүрчүмүн ошол мүнөзүңүз менен мындай көп нерсеге да жетишсеңиз керек да сөз өзүңүзд айтып калбадыңызбы ошол үчүн дагы тамадалыкка чакырышат депчи жакшы мүнөз бул негизи эле пайгамбар жакшы көргөн нерсе нерседа анан кийин дайыма күлүп жүргүлө бул сүннөт деп коет эмеспи күлүп жүрүү сүннөт дегенди мен дагы уккам жылмаюу бул дайыма сүннөт дейт андыктан пайгамбарыбыздын амалдарын сүннөттөрүн аткарып жүрө бергендерден кылсын негизи эле тарбия деп калдыңыз анан кээде ушул ата энеңиздин айткан сөздөрүнүн баары ушул тарбия болчу экен деп бир ушу кыздуу болгондо билип калсаңыз керек негизи эле ата эненин кадырын балалы болғанда білет дейді да балким сиз да болды болдук буюрса атын ким қойды атын алы қойдық атын аалы қойдық баягы ырым кылып алы туткучевдун атынан алы токомбаевдин атынан деп алы қойды анан ем атам айтты маған балам сен ем өзің атасың мен рұқсат берем сен өзүң қой деді бірақ ошондо да алдынан өттүм ушундай ат кандай экен ата десем атам аябай жакты себеби мындай биринчиден кыргыздын колоритине төп келген ат анан алы деген ошо биздин уулу аалы туткучов бул динден даы жакшы кабары бар ошол эле учурда акын али дегендин эле бир мааниси экен араб тили менен айтканда а алы али ошол жагын да карадык ушу мындай жакшы эле ат ко деп анан ушул атты койдук анан ата болгон чын эле бир башкача экен мындай бир бакыт экен э мындай мындан бир жума ошо мен балалуу болгонго чейин бир жума берин бир дос балам ата болуп анан ал мынтип көзүн жашып эле ыйлап эле ушинтип атса мен аны терс карап эле эмне икиленип атасың сен эле балалуу болуп аткансып деп ага мында көз карашым анча болбой атканда анан өзүм ата болуп баланын баягы биринчи үнүн укканда мен катыштым да жанындачы анан бир башкача ыйлар келип кетет экен да бул жерден эмес көкүрөгүңдөн бир башка жерден чыгат анан ушундай сүйүнөсүң анан ата эненин баркын чын эле ата болгондо да билесиң чын эле мен келинчегим кыйналып атканын көрүп мамамдын баркын билдим да апамдын баркын билдим мен ушундай кыйналып ушундай даражага жеткизип чоңойткон ошол учурда мен мамамдын бар таманынан өпкүм келди ата эненин баркын билет экенсиң анан бала төрөлгөндө бала ыйлайт экен кайра күлөт экен анан аз ыр жаңы төрөлүп атканда ыйлайт экен анан эмнеге ыйлап атканын билбейсиң анан ушинтип кыйналып больницалап да кичине эметип калдык анан ушинтип анан жолдо баратып бала баккан кыйын экен деп атабыз анан бир ким ыр коюп калдык да мындай сап бар го кызыгы болбос дүйнөнүн кыйналып бала бакпаса депчи кызыгы болбос дүйнө ал ырды мурун дайыма окучусуң тойлордо маанисин маани берчү эмессиң да анан кызыгы болбос дүйнөнү кыйналып бала көрсө баланы кыйналып багат турбайбы бирок ошол кызыктуу жашап турбайбы депчи ыр саптарга маани берип калат экенсиң ата эненин баркын жакшы билет экенсиң чын эле ошол нерсе анан кийин бир кездеги кыялдар орундалганда бир аллахка шүгүр келтирип а ушул нерсени мен кичинемде бир кыялдандым эле азыр ушуга жеттим деген учур болду беле сизде болот ал менде күнүгө болот мен мисалы мен айылда эл мени таң калган мен ушундай чыгармачыл адам болуп калганымачы анткени мен чыгармачыл адам болуп калат бул деп мен эч ким ойлогон эмес себеби мен айылда мал кайтарып чоңойгон балам уй саап чоңойгон баламын айыл болот анан айылдын да кашары болот тоосу болот да мен ошол тоосунда чоңойгом даже мен айылда чоңойгон эмесмин тоодо чоңойгом да мындай айтканда тоодон кыйкырып ырдан учурур бообу кыйкырып ырдап ооба ананчы ан кыйкырып ырдап аябай бирок кудайга шүгүр эчтекеден кем болгон жокмун бир эле нерсе ушол кичине ээнирээк жерде чоңойдук ошол үчүн жакшы ырдайт болушубуз кереканан ошентип анан мен бишкекке келип артист болуп калганымда мен баары таң калышкан ии сен кандай артист болуп калдың депчи себеби эч ким күткөн эмес да мен ошол кезде ичимен кыялданып койчумун да ушундай келип артист болом депчи ушул жака чыгып сүйлөшүмө телевиденияларга барып интервью беришиме ыр чыгарышыма эл алдына чыгып ырдашыма баардыгы менин кыялым болчу ал кыялга аллахым миң мертебе шүгүр ошол ишке ашты үйлөнөм дегем үйлөндүм балалуу болдум мен дагы бир кыялым бар эле мамамдар дагы айылда атамдар да айылда да анан ошолорду бишкекке алып келем деген кыялым бар болчу менин мамам азыр бүгүнкү күндө менин жанымда кудайга шүгүр баардык кыялдар ишке ашып атат ооба кудайга шүгүр келтирген учурлар көп эле болуп атат кыялдангыла де сөзсүз буюрса ишкеашат максаттарды кенен койгула алар да ишке ашат дейт андыктан кенен кыялдарыбызды кое кое берели анан ыр жазыкан деп калбадыңызбы канча жашыңыздан негизи эле ыр жазып калем кармап калгансыз мен эми ыр жазганда мектепте окуп жүргөн кездерде өзүм обон жазып ийдим бир ыр жазып ийдим дегенден алысмын андай болгон жок менде андай илхомдор жок болчу мен баягы сыймык бейшекеевдин нурлан насиптин байкелерибиздин ырларын ырдап чоңойгом мектептен анан биякка келип бишкекке келгенден кийин и ырчы деген өзүнчө обон жазыш керек экен деп анан кыңылдатып акырын комуз чертип гитара чертип атып анан обондордон жараткам сөздөрдөн кичине жазгам мен сөзгө кичине мокогураакмын кичине обон жазам укмуш эми обончу композитормун дебейм бул жака келгенде үйрөндүм анан айылдан мындай эле жаттама ырчы болчумун бияка келип жазып баштадым ошол нерселер каяктан келди деп кээде ойлонуп каласызбы каяктан келди деп кимден өттү экен ырчылык өнөр деп ырчылык өнөр эми билбейм бул эми кудай тааламдын берген бир таланты болуш керек бирөөнөн өтүп кетти деп деле эми айтып иш анткени мен атам деле ырдабайт ата тегимде ырда бирок антейин десеңчи мен өткөндөчү бир айылда туғанның тамагы болду да ошол жерге бизде туугандар келип туруп бирөө гитара чертип бирөө аккордеон чертип атам мен атамдын родной бир туугандары эмес атамдын аталаш бир туугандары да мен ойлоп коем да ошондо биздин чоң чоң аталарыбызда талант бар болсо керек себеби дегенде мен мына чоң атам мисалы абды болсо абдынын бир туугандары бар да мына ошолордун балдары атам двойродной бир тууган да бизге кичине алысыраак болуп калат эми ошолор комуз чертеп атат гитара чертеп атат колуна аспап кармаса чертет ошолордон калган окшойт деп коем анан тайларым дагы кичине ырдайт тай жагым дагы ырдайт балким ошолордон калдыы комузду бияка келгенде комузду көлдөн үйрөнгөнмүн комуз жетинчи класста мен биздин айылда комуз кружок келди дегенде комуз үйрөнөм деп үйдөгүлөргө айтсам каяктагы комуз деп ушинтип коюшту анан барбай жүрдүм ошентип жарым жылдай жүрдүм окшойт анан бир маалда мен мамама айтып алып бергиле деп эле акыры ыйлап үйдө чатак салып атып анан бир козуну саттырып барып бир комузу сатып алып ошо кружоктон барып айылдан анан на акырынкы күйлөрдөн үйрөнүп ошентип бияка келип дагы кичине өздөштүргөм да биз алдын ала эскертпей калдык эскерткенде сөзсүз комуз менен келип ырдап бермексиз ооба ооба ал үчүн бизден кетип калды окшойт негизи эле кайсы ырды мындай жан дүйнөңүз өзүңүз жакшы көрүп бир тынчтыкты сүйгөн учурда кыңылдап кайсы ырды ырдап каласыз негизи баягы өзүнүн учуру болот го мисалы менде андай жок мындай бир ырды дайыма мынтип ырдап калат деген мисалы бир ыр азыр бир ырды телефондон угуп калсам ошол кулагыма сиңип калат да кечке ошону кыылдап жүрө берем да тойлордо дагы жакшы бирөө ырдап калса эсиңизде калып калат д эсизде калып калат ооба өзүңүз негизи эле кайсы ырды ырдайсыз жакшы көрүп өзүм мага жаккан дайыма тойдон бир ыр ырдайм азыр бүгүнкү күндө биз аткарып жүрөбүз маралымсың деген шығарма бар мына ошол шығарманы жакшылыктарга барганда каяка барбайм биринчи ошол ырдан баштайм себеби ал ұшында, мындай ушундай бир жумшак орус тил менен айтканда нежный чыгарма да ошо балким бир куплет ырдап коесуз макул ырдап берейин э карагат карагым аймалап шамал самайын кыдыртып шаттык маралымсың еркесің эркин талаанын еркелеп қойсың жанарым Аруаға ачып қабағың маралымсың еркесің эркин талаанын еркелеп қойсың жанарым Аруаға ачып қабағың маралымсың эй дейт чоң рахмат сонун аткаруу болду негизи эле мен да угуп калдым эле ушул актерлукта окугандардын үндөрү аябай жакшы депчи негизи эле ушул сиз дипломдуу актерсуз да кээде ушул актерлук жагым калып калып атат деген бир ойлор болобу жок мен негизи бишкекке ырчы болом деп келгем да максатым ырчы болом деп келип анан баягы ырчылыкка эми сен ойлогондой болбойт экен аллах тааланын планы башкача баары бирчи анан мен ырчылыкка тапшырып тилекке каршы өтпөй калгам ал жерден негизи жакшы эле ырдагам бирок кандайдыр бир деңгээлде өтпөй калгам ошого азыркы күнгө чейин өзүм суроо берем эмнеге өтпөй калгам депчи бирок сабак болгонбу ошол нерсе yeah. өтпөй калганңыз сизге бир сабак болгонбу өтпөй калганым сабак болгон бирок мен негизи жакшы эле ырдагам ошол жактаг сабак бергендерге таарынам мен негизичи мени өткөрбөй коюшканыначы анткени мен менден анча эмес ырдагандар өтүп кеткен ал жерденчи кийин деле таанышып жүрдүк да ошентип өтпөй калып арыктын жээгине барып алып ыйлаган күндөрүм болгон отуруп алып ушундай бир мындай ызалангам да себеби мен айылдан айылдан мен чоң түйшүк менен келгем да биринчиден атам мени жибербей койгон да бишкекке барбайсың сен ата бабаң ырчы болгон эмес малчы эле болосуң кой балам могу менин жанымда татынакай оокатт анткени айылда көп убакытты мен кылчымун да уй саап мал кайтарып а сиз ойлойсуз да ошол үчүн мени жибербей атат деп э мен ошол үчүн ойлойм бирок эми мындай караганда бир чети ата энем мага эми баягы сарсанаа болду да бишкекте таанышыбыз жок болчу да анан кудай жалгап бир бөлөм бар бишкекте ошо бөлөм ушул бөлөң бар үчүн сени жөнөтөм деп жөнөтүшкөн -ай, да аябай кыйынчылык менен келген анан ошентип окууга өтпөй калдым да окууга өтпөй калдым деп үйдөгүлөргө чалсам баягы элдин ата энелери ии окууга өтпөй калды балам деп кайгырып ыйласа мен окууга өтпөй калсам мамам сүйүнгөн меникичи демиң басылдыбы деп табагың кандыбы келем айылга айтып атпаймнбы балам жырчы болбой эле койчу ырчы болуш үчүн ал ырчынын балдары ырчы боло берсин жөн эле койчу ырчылыкты таштайсың ан н ушинтипкоюшкан да анан бирок сиз максатыңызды кенен койгонсуз максатты кенен койгом анан мен ал жерден ошентип өтпөй калып анан ушинтип отурам анан айылга кел дегенде жок мен барбайм дедим да мен айылда бес ачыбыз да бизчи бес саап мен баягы сүтүн ичирчимин айылда бишкектен бир артист барып калга артист эмес артисттин таанышы барып калган ал кишини унутуп калдым азырчы ошол киши мага мынтип айткан да айылда ушу менин үйүмө сүт ичип барган анан бишкекке барып калсаң мага чал деп мага номерин берген да кагазга жазып берген менин артист досум бар сени алып барам ошол жака депчи ырдаганың жакшы экен деп ырдаганың жакшы экен анан көрсө анын досу ырчы эмес актер экен тилек тумагазиев деп бизде кыргыз драм театрынын директору экен анан ошентип мен театрга алып барып калып театрга өтүп кетип быйылча ушул жерде окуптур эмиги жылы куренкеевгеы алып барам кайра деп анан ошентип мен театрда окуп анан күлеңкеибине да баргым келбей калды эч жерге ал жактан группалаштарга көнүп алдым ал жак мага жакты ошентип театрда калып калгам да театрды бүттүм ырчылык дипломум жок менде дипломум актер жана окутуучу деген диплом бар бирок мен өкүнбөймүн ырчылыкты окуп бүтүп туруп барып театрда окугандар бар да себеп дегенде ырчы актер актер ырчы деген сен сахнадан өзүңдү алып жүргөнгө ушинтип эфирлерде өзүңдүн оюңду кенен айтканга ырды өзүнүн маани маңызы менен ырдын маанисин кетирбей ырдаганга жакшы шарттарды түзүп берет театрда басқан тұрғанды өзіңді алып жүргенді үйретеді мен кудайыма миң мертебе шүкір кылам ошол театрда окуп бүтүп калганымачы ырчылыкка өтпөй калганыма сүйүнөм азырчы кээде ойлоп коесуз да а бұл дгы бір жақсы жаққа болған екен деп мен азыр мисал ылы жакшылык бар деп коет да ооба кыйынчылыктын артында жақсылық бар мысалы азыр мен ырчылыкты окуп қалғанда тамада болбай қалмақпын мен менде азыр киреше бұл бул тамадачылык жақтан келіп атат мен бір эч бір бир гос жумушта бір театрда азыр актер болып же бір филармонияда ырдап иштебеймин ушундай шоу бизнестин өкүлүмүн театр эмеде тойлордо алып баруучу болуп иштейм негизги булак ошол жактан келет негизги киреше булагым меники ошол жакта ошол жактан нан табам үй бүлөмдү багам да мен театрда алсам ал тамада болбой калат болчумун себеп дегенде мен ал жактан сүрдөп калмакмын ырчылыкт ырымды ырдап кете бермекмин ырымды ырдап кете бермекмин азыр мага окшогон мендей деңгээлдеги ырчылар мисалы көп эми тойго чыга бербейт да чыкса да арзаныраак чыгат кудайга шүгүр тамадачылык жактан жакшы болуп атат бул дагы нерсе да сөзсүз кыйынчылыктын артында жакшылык бар дейт сиз да өзүңүз да кийин баамдап калсаңыз керек а мына бул жерден ырас эле өтпөй калган экенмин деп мен сүйүнөм ошолорг өтпөй калгона бирок мындай мнегөттү көрбөй коюшту экен деп мунтип коем да мындайчы ошол нерсе дагы эле бар э жүрөктө эми мен эми билбейм кичине мен негизи эмем мындай өзүм жаркылдап күлүп жүргөнүм менен баарын жүрөккө бат жиним келет бат күлүп каламда күлсөм дагы бір нәрсеге сүйінсем от души сүйүнөм ыйлап а деп анан ыйласам бақырып ыйлайм біреуге тарынсам аябай тарынып алам ошол эле учурда кайра унутуп калам ушундай менде мүнөз бар да эстегенде жиним келип кетет да кек сактап кекчил эмесмин да а бирок сизге бир калып калган экен да жүрөктө ооба де м жүрөктө калып калды дебейм эми жүрөктү булгабаш керек антип ар бир нерсени сактай берсең болбойт да мындай эстеп каласың го ой ошол учурда алар өткөрбөй койгон ой деп мынтип жиним келип кетет да бирок аларга кээде рахмат айтып коюшуңуз керек себеби өткөрүп койгондо актер болбой өткөрүп койгондо актер болбой калмак экенмин азыр рахмат ай силерге айтып коеюнчу көрүп аткан болсоңор деп ойо негизи э ушундай конкурстарга да көп катышып калган болсоңуз керек ошолор эмне берет мындай турмуштук сабакта бир ошолордон бир сабак алса болобу утулуу жеңилүү дегендер жеңишке жетүү деген нерселер мен конкурстарга катышкам чын эле асман деген бир теле сынакка катышкам анан эл ырчысы деген мен биринчи ошол дебюттук телесынагым болгон дебюттук эми андан кийин көп сынактарга барган жокмун мен ошол эле болду андан башка международный бир мындай конкурстарга барганым жок биз ич ара өзү бишкекте болгон эл ырчысы деген конкурска катышып ал жактан биринчисинде элүү миң сом утуп биринчи орунду алганмын анан элүү миң сом уткандар кайра он сезон биригип кайра машинага жарышканбыз ошондо машинага бир балл жетпей калган да үчүнчү орунду бирөө алган экинчи орунду төлөгөн мамыров биринчи орунду мен анан гран прини дамир деген дос бала алган да ошентип мен машинага бир упай жетпей калгам учурунда аябай туталанасың анан аябай жиниң келет анан чын эле сабак аласың да значит мен ошол жерден туура эмес ырдап койгон экенмин мен мындай өзүмдүн шашма экенимди билгем ал жерденчи мен шашып үм, тіп, аябай будуңчаң кылып ийем да бир нерсеничи сабак аласың ал жерден сөзсіз сабақ аласың ырдағанда дағы да болса үйренесің дагы көп конкурстарга катышканыңа стимул болот ушундай болот ошо менен катышпай ба андан кейін конкурстарға катышкан жоқпын чын эле мен баягы жакшылыктарда жүрүп элечи азыр үнүм мурункудай эмес мен мойнума алам анычы мурун аябай коңур бир башкача ырдачумун азыр кичине эми мурда эме мындайда барып машыгууларга барып бул дагы эми как спорт залга тренировка кылгандай эле вокалға барып үнүңдү распевка қылып туруш керек мен ал нерсени кылбай атам азыр эми кылам буюрса бирок алдыңкы пландарыңызда бар алдыңғы пландарымда сөзсіз бар мендечи бара бара мен тойдың адамы емеспін де мен тойды аябай жан дүйнөң менен беріліп бұл мақсат коюп алған жақсы көріп жакшы көрүп иштейм бирок эми укмуш деп айтпаймын да анан ә, бара бар бара театрда иштейм деген ойым бар, бар бара бара ошол эле ырчылыкта дагы мындай өзүнүн ишине профессионалдуу деңгээлде иштейм деген оюм бар кудайым буюрса филармонияга кирип иштейм деген оюм бар маданият министри болом деген оюм бар чын тилектерди кенен кое берелин баардыгы буюрса ишке ашат анан негизи эле ушул бир Бір нәрсенің артында жақсылықтың артында қиыншылық деп өзіңіз да мысал мен айтып калбадыңызбы анан эл аралык конкурс бір жакшы кечө эле айымды эжени көрдүк бир хадис бар да аллах тааланың бир күндө даражасын көтөрүп коем адамды кааласам бир күндө даражасын түшүрүп коем депчи анан эже ырдап атса ушул мындай эл аралык конкурстарга чыкса да бир кыргызстандын атын чыгарат экен депчи анан сиздин даг ушул коңур үнүңүздөн ушул суроо келип атат да балким бир эл аралык конкурстарга чыксаңыз кыргызстандын да атын чыгарасыз өзүңүзгө бир мотивация болот деген суроону бергим келип атат да негизи эле ушул нерсени уланттыңыз дегеним да анткени мындай үн баардыгына эле бериле бербейт анан кийин ошол нерсени мындай эл аралыкка чыгарсаңыз кыргызстандын аты да чыгат ошол эле убакта өзүңүзгө дагы бир дем күч болот анан мындай нерсе уланыш керек деп ойлойм да буюрса буюрса мен муну ушу айтып атам го кыялымда бар булмуну таштап койбоймун эми алдыда дагы конкурстарга катышам буюрса үнүмдү дагы распевка кылып бийгирээк кылып жакшыраак дагы коңур кылып жасаганга аракет кылам жанагы сөзүңүз аябай жакты мага аллах таалам кааласа бир күндө даражаңды көтөрүп коет кечэ күнү чын эле соц тармактарда бир эжекебиз аябай мындай ырдап бир күндүн ичинде дүң болуп кетти мындай кыргыз журтчулугуначы дүйнөлүк масштабда ырдай турчу эже экен чын эле аябай чын эле көрүп алып суктандым бирок антейин десең ал эжени бул кудайдын буйругу экен да карабайсыңар буга чейин деле мисалы ал нурлан байкелердин менимче группалаштары окшойт да вот бизде творческий ошо ырчылыкта окугандардын көбү тааныйт экен бирок мен тааныбайт экенмин баары айтып атышат да бул тааныйбыз жакшы ырдайт депчи анан мурун эле интернетке тартчу экен ушул ынтымак паркка окшогон жерге барып ырдаган бул алты жыл мурун эмес эми мындай кечеэ жакында эле ырдап анан аллах таалам мындай кечээ күнү көргөздү да элгечи бул эженичи мисалычы чын эле сиздин ушул сөзүңүзгө кошулам анан кээде белгилүү адамдар тез эле абийрине түшүп калып атпайбы ошон үчүн да бул нерсе дагы бекеринен айтылбаса керек да анан мындай өзүңүздүн жашооңузда бир хадистерди колдонуп угуп калган учур болобу негизи эле хадистерди колдоном деп айткандан алысмын эми мындай бирок угуп ошо диндин мыйзамы менен жашаганга аракет кылам биздин хадистерге ылайыктап ошонун мыйзамы менен жашаганга аракет кылам эми мындай аябай азыр беш маал намаз тургуздум же бир бир жерлерге мындай андай кылып атам деп айткандан алысмын бирок эми жүрөктө бар ниет бар дегендей эми азыр ата энеңиздер мисалы муну кылбагыла тигини кылбагыла деген сөздөрү дайыма бизге тарбия катары келет эмеспи анан кээде бир нерселер болгондо ушуну апам айтты эле ушуну атам айтты эле деген бир эстеп калган учур болобу мени мамам айтат дайыма ай шашпачы балам кое турчу дейт да бир нерсеге баратсамчжы бир ишти бүтүрүп атсам кое турчу балам ошону шашпай турчу дейт анан болбой аткарып ийем да анан кээде кемчилиги чыгып калат кемчилиги чыгып калат да мен сага айтпадым беле деген учур болуп калат да ал мурунураак болчу эми азыр эми кайталбаганга аракет кылам болгон сөзсүз түрдө мен ушу шашмалыгымдын айынан алданып калган учурларым болгон шашмалыгымдын айынан аксап калган артка кетип лайга чыланып калган күндөрүм болгон мисалычы ошонун баардыгы бул бизге эме болчу экен деп коесуз да кеа акда жашоого болгон сабак анан эми бирок шашпай дагы таш бакадай болуп отура берген заман эмес азырчы шашып дагы иш кылыш керек бирок ошол эле учурда мен эми мындай слишком шашмам да шапа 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 шапакетим малдарды карабай эле жүгүрг үгүр только вперед меникичи мондай кетесиңдаош анан кыргызстанды да аралап баштадыңыздар окшойт э ырдап ооба ооба кандай башталды жакшы эле башталып атат эми азыр азыр эми толук кандуу аралай элекпиз эми буюрса жакында тур менен кыдырам деген оюм бар кыргызстанды ошол кандай экен мындай жан дүйнөгө жакын болот бекен ошол нерсе башка элдердин аудитория башка элдердин кол чабуусу живой бири бирин көрүшөт дегендейчи ошол нерсе түзө түз з түз рахаты кандай болот экен рахаты бир башкача экен рахат аябай чын эле сонун экен айыл жергесине барып биз негизи чыгармачылыкта иштеп эле кел атам анан мен мындай просмотрларым деле азыр жүз миң жүз элүү миң инстаграмда соц тармактарда ушундай да анан бишкекти карасаң вроде сени кайдан көрдүм эле дейт да могу адамдар каяктан көрүп атат мени дейм да региондорго чыксаң тим эле ал жакта сени сыйлап сени менен сүрөткө түшкүсү келип анан ал жакта ырдасаң сени аябай колдоп ал жактын рахаты башкача экен буюрса дагы да болсо бир элге элдин жүрөгүнө жакыныраак ырлардан жаздырып алып элдин элге таанымал ырлардан жаздырып алып буюрса региондорду қыдырып барам деген ойым бар маған жакты ал нерсенин рахаты дамы экен буюрса бар башкача э даамы сонун сон, даамы анан ырчылар мында кол чаап анан сахнага чыкканда бир өзүнүн сезимдери болот эмеспи ошол нерсени алгачкы болуп качан сезгенсиз мындай ошонун даамы бир чыкканда башкача болгон бир учуруңузду балким эскерип айтып бересиз кандай ырчы чоң сахнага качан чыккан да бир өзгөчө <Surfing> бир сезим болот го качан ырдап баштаган элеңиз ошол бир сезимди мындай качан байкагансыз да чоң сахнага биринчи жолу чыкканымды айтайынбы кыргыз драм кыргыз драм театрда кайрымдуулук концерт болгон бир ошол жерден чыккам негизибиричиолу биринчи жолу чыгып ырдап атып бир башкачасың да ушунча адам сени карап турат а сен сахнага чыкканда адамдардын бетин жакындан көрө албай каласың да ужечи жаңырып светтер бетиңе тийип ушундай бир нурда жүргөндөйсүң го ал жердечи бирок сезилет алардын эмоциясы алардын эмоциясы алардын кол чапканы сезилет анан ошол эл ырчысы дегенде болгон ошол жактан болгон мага ырдап атам эл а болуп тим эле мен колдоп ышкырып кыйкырып болгон да андайларчы аябай а бирок уже көп ырдап баштагандан кийин ошол сезимдер мындай өчө түшсө керек да өзүңүздө жок андай болбойт ал өчүп калса сенин чыгармачылыгың өчүп калат да аны өчүрбөш керек ал өмүр бою өчпөйт да дайыма изденүүнүн үстүндө болгонго аракет кылыш керек дайыма обондорду караштырып дайыма ырдап ал нерселердин ырахатын сезе билип мен өзүм өзүм ошентип концерт кое берсем да концерт коюп атканымды элестетип отура берем менчи үйдөчү койбосом да коюп алганда аябай жыргап калам да биро ошондо ошол нерсе чынга айланат бирок мен ага ишенем да себеби мен мал кайтарып жүрүп могул жака келип отуруп силерге интервью берип атамбы аллах таалам мага ушундай мүмкүнчүлүк бергенден кийин аллах таалам мага мега жылдыз болгонго мүмкүнчүлүк берет буюрса буюрса кой кой кайтаргансызбы кой эмес уй кайтаргам пайгамбарыбыз кой кайтарган деп коет эмеспи анкандай ошол убакта мындай тоого чыкканда бир өзүнчө ырчылардын көбүндө ушу тоого барып ырдап бир мындай үнүн кеңей чыгарып айлана чөйрөнү зритель катары кабыл алып ушундай учур болгонбу сизде балалык кезде же андай болгон эмес эми антип болгон мен тиги койлорго барып алып уйларга барып алып концерт коюп аларды каратып алып деген мындай ал ал сөздөрдөн угуп калгам ушундай ушинткенбиз депчи мен ал нерседен алысмын антеген анткен эмесмин антип айтсам калпычы болуп калам бирок тоодо ырдагансыз тоодо ырдагам кыйкырып өкүрүп бакырып ырдагам мен мындай болгон да бир жолу уйлар жоголуп кетипчи жоголуп кетип мен атам аябай мындай сүрдүү киши да айылдан у жоголуп же мындай айылдан атамдын койгон тапшырмаларын аткарбай калсаң катуу мындай таяктан жейсиң келтер жейсиң анан үйгө кирбей калган учурлар болот ушундай жини жаман киши да атамчы бирок ошол нерсе сизге жакшы болгон экен ошол нерсе мага жакшы болгон катуу тартип болгон магачы анан ошондой болуп ошо бир малдарымды уйларымды жоготуп анан эмне кыларымды билбей бакырып ыйлап туруп анан кыйкырып ырдагам да ушундайчы ушундай кыйкырып ырдап аябай мындай анан мен ошондой сезгем да мен жиним келгенде ырдайм да мен жиним келгенде бакырып ырдап алам да кыйкырып ырдап алам эс алып калысыз үнүм ооруганча ырдап алам да анан эс алып отуруп калам да жиниңизди жакшы жактан чыгарып коет экенсиз да уйларңуз анан табылдыбы табылды айтып калбадыңызбы тарбия депчи катуу болгон депчи ошол нерсе кээде отурганда ойлоп калсаңыз керек негизи элечи а бул жөн жерден болбогон экен депчи ошол нерсе мисалы жоопкерчиликтүү болууда бир нерсени так аткарууда ошол атаңыздын тарбиясы бир кандайдыр бир деңгээлде таасирин берсе керек да берет берет атам атам негизи чын эле бизи көп деле урушчу эмес бизди мама мен бя чыбык менен чыпылдатып эки күндүн биринде мамамдыкы эми алтын го мамаң деле мындай көгөртө сабайт мындай карасаңчы бирок эми эчтеке эмес да мындай эй мама болучу болчучу деп коесуң атаң анда санда бир сабайт бирок бир эле чабат го бирок бир жериңди каната чабат да бирок эстеп калат деп коеу эстеп каласың да анан чын эле атаңдын айткан апаңдын айткан акыл насааттары чын эле сиз айткандай ал эсиңде калат чын эле а жөн эле сабай бербейт да баласынчы тентек кыласың ошонун негизинде аайт бирок мен инимди майынан көп таяк жеп калдым да айтасызбы азыр ага айтам и тамашалап ал эми мындай бир апаңызга кичинекей кезде мен моуну белек кылам деп бир бала кыял менен айтып коет го анан аны ишке ашырганда бир өзүнчө сүйүнүч болот ошол нерсе болгонбу сизде менде момундай болгон да мен негизи кичинекей кезиңде кыялданат го адам деген мен эме дечүмин машина алам дечүмүн мамамачы ушул нерсени азыр эсиме келдим мамам машина алам сени алдына салып алам дегем да сени алдына салып алып аялымды артыма салып алып деп ушундай мыдай ушинтип айта берчүмүн да алдыма сени машинама салып алып обязательно айдайм деп мамама ушунда күндө айтчумун да анан өткөндө машинага салып алып айдап ошол күндөрдү эстеп отуруп аябай мындай и деп чын эле д эметип калдым да анан дагы бир нерсе башка балдар кыялданчу да мындай кыялданат го мен чоңойгондо президент болом мен маектайсын болом же мен и бир нерсе болом деп кыялданат го а мен чоңойгондо кичинекейимде кыялданганда мен антип эчте бир кесиптин ээси болом дечү эмесмин менчи мен ушу силердин үйүңөрдүн жанына үй салып алып аял алып алып он балалуу болом дечүмүн да башкача кыял бекен буюрса бул кыял да жакшы эке себеби пайгамбарыбыз көптүгүңүздөр менен сыймыктанам дегеношд он балалуу болом дечимүн да анан ошолорду багасыңар дечүмүн аны кантип багасың десе багышасыңар да деп ушинтчимин да у дайыма айтчумун буюрса ошол тилектерге жетели ата энебиз төрүбүздүн көркү болуп дайыма жүрө берсин эң негизгиси анан кийин ушул суроонун башында бердим эле башка суроого өтүп кеттик ата клибиңиз у кантип тартылып калган негизи эле ушул турмуштук клиптердин башта башында турган клип деп атпаймынбы анан ушул клип тартылышы дагы бир өзгөчө да көргөн адамдар дагы ушол клипти көргөндө дагы ырына маани бербестен да клипти көргөндө да бир өзүнө сабак алат да ошул клип кантип тартылып калган мен сизге ушул клип тартылган боюнча бул клиптин сценарий идеясы элзар тилембаев деген ырчы досума таандык сценарий да жазат аябай мындай көрүү немесси жакшы да анан ушул айтып калды карылар үйүндө көп аталар бар ошол аталардын баркын білген бар билбеген бар ошол аталардың баарынын эле балдары жок эмес балдары бар жакшы турган да балдары бар бирок барып ата энесин кандайдыр бир деңгээлде ошол жака таштап коет деген сөздөрдү айтты да анан ошол жака барып эле тартып калдык ошолорду үйүңөргө кайтаргыла деген анан мен сизге айтайын калпы чынбы билбейм мен калпычы болбойм бирок уктум ошол клипке тарткан атаны менин клибимен кийин үйүнө алып кетиптир балдарычы үйүнө алып кетиптир да ал байке ал ата өмүр боюбая трактор айдап жакшы иштерди кылып жүргөн ата экен анан ошентип карылар үйүнө как курорт катары келдим дегендей эле кылып койгон да мындай барганда балдары баары жакшынакай эле ошону алып кетиптир да кийин уксамчы мага чалып клипти өчүр дегендей кылышкан да ана мен ал жерден уруксат алгам атанын уруксатын алгам да негизгисичи анан клиптен алдына комментарийге жазышат да комментарийге мисалы үч жүз комментарий болсо ошонун эки жүз комментарийи атасы жоктор да атасынан кече жакында айрылып калгандар мына атамдан эми айрылдым эчтеке кыла албай калдым атама ушул ырды уксам жан дүйнөм кейип кетет деп ушинтип жазгандар бар да менин атам бар кудайыма шүгүр бирок башкалардын атасын бартағанға таасир берген клип болгон үчүн даа болду да мен ушунчалык сүйүнөм да ошол ырдын айынан мага көбү жазышат да ошол ырдын айынан атасы менен баласы бири бирине таарынышып сүйлөшүп канча жылдан бери сүйлөшпөй жүрүп ошол ырдын аркасы менен барып кечирим сурап бири бириненен сүйлөшүп калган учурлар болгон барып атасын сыйлап калган учурлары болгон атамды сыйлай албай калдым мен деп өкүнүп анан бүгүнкү күндө кудайдан суранып кечирим сурап аткандар болгон ал ырдын аркасы мененчи ал ырды сайын мен дагы өзім атама болған сыйым атама болған мындай мамилем атам баарыбир пендебиз да атаң менен ата деп үйрөтөсүң ғой тим эле атаң сен жаратып койгонсупчу ушинтип үйретесің ошол учурларда мен ошол ырды угам мисалычы кайра атамдын баркын билгенге о ой о кой сабыр кылайын деп кудайдан кечирим сурайсың да анан ушундай көп учурлар болгон таасир калтырган ал клип чын эле ошондой таасирлүү сөздөрдү жазганда мындан да жакшы клип чыгарып ушу элибизге бир тарбиялык багытта дагы ырларды чыгарыш керек экен деген бир ойлор болот да болот элге жакын ыр элге жетет да мисалы мен андан кийин деле жеңил желпи же тойго ылайыктуу ырлардан ырдап қандай реклама қылдым бірақ алар мына анча көп элдин купулуна толгон жок элге жеткен жок да мен аракет қылдым, ал ал мур тигиге салгандай акчаны тигиге салдым да мисалычы ал анча болгон жок да ата деген ырымды мен биринчиден анча пиар кылган жокмун ал убакта мен инстаграмдан дагы фейсбук соц тармактардан активдүү эмес болчумун азыр эмне активдүү тик ток инстаграм эки ал экөөнөн активдүү эмес болчумун ошол кезде эле активдүү эмес болсум жөн эле мен ютуб каналыма киргизип койдум өзүмдүн ютуб каналыма подписчигим жок туруп киргизгем да ошентип отуруп жакшы кетип калды да элгечи мен мынтей сүйүндүм да ушугачы көрсө бдан чыккан нерсе жетет турбайбы деп ошол нерсени түшүндүм да менчи жакшы нерсе чыгарсаң пиары жок эле кетет эми пиарлабай эле койсоң деле кетет да кичине түртмөлөп коюш керек бирок бирок ошентсе да жакшы кетет экен да анан ушундай тарбиялуу ырларды көбүрөөк чыгарыш керек экенин түшүндүм анан андай ырларды азыр мен отуруп туруп кой мен азыр мен тарбиялуу ыр жазам деп жаза албайсың да ал ырлар бир окуянын неизиндеде келет экен да ал нерсени мен отурдум да атаа атама окшош ата деген ырыма окшогон ырды чыгарганга аракет кылып үч күн үч күн отурдум он күн отурдум чыкпай койду чыкпай койду бир аны ал үчүн ошол нерсе болуш керек султан садралиев байкем барго тамашалашып айтып атпаймынбы тиги сүйүү тууралуу ыр жазып бериңизчи байке десем ал үчүн мен эми жеңең менен бир урушушум керек деп атпайбы жөндөн жөн чыкпайт деп жөндөн жөн чыкпайт деп ошо анткени бул суроону бергенимдин себеби негизи эле биз ушу эми ырчыларды эмне үчүн чыкырабыз ушу ырлары тарбиялык болсо дейбиз да бир нерсени ырынан уккан жаштар бир өзүнө тарбия алса деген максатта да анан сизден дагы буюрса ушундай бир тарбиялык жакшы клиптерди буюрса дагы күтө бермекчибиз анан кийин жакында да бир жакшы бир клибиңиз чыгып атыптыр балким кыскача айтып кетесиз ал тууралуу ооба азыр сөз обону зарлык камбаралиев агабызга таандык азыр ырлардын ырчылардын токсон тогуз пайызынын ырларын ошол зарлык мырза жазып атат азыр азыркы замандын бекбор бийиби десем болот кыйын ырчы кыйын композитор мына ошол агабыздан үлгү алабыз жакында эле ошо бир эмес бир нече чыгармасын чогуу мен мага берип азыр бүгүнкү күндө иштеп атабыз анан ушу бир экинчилерден болуп ошол байланам деген чыгарма болду ал чыгарманы жакынкы күндөрдө чыгарабыз клибин тартып бүттүм буюрса бир жума бир он күн беш күнн аралыгында чыгып калат эми алындай тарбиялык мааниси жок алдын ала айтып коеюн бул жөн гана адамдын маанайын көтөрө турган сүйүү тууралуу клип десем болот а бирок кээде ушу эми бизде азыркы учурда сиздерге окшогондор тойлорго барып ырдап калып атпайсызбы анан тойдо ушул атайын ата деген ырыңызды ырдап бериңизчи деп чакырган учур болгонбу мен ошол ырым менен заказ алам көп учурда ата деген ырым менен алтымыш жаш юбилей тойлорго выходко кирип бериңиз дейт бир жолу бир балыкчыга бир тойго барсам ата баарын бутуна тургузуп балдардын баарын бутуна тургузуп бүткөндөн кийин өзү кырсыктап калыптыр байкуш буту кесилип эки буту тең коляскада отуруп калыптыр ошол атаны жакшылыгына чакырышканда ушундай күндөр болгон да мындай атасынын атасы үчүн аябай ал чыгарманы аябай жактыргандар көп болгон да ооба биз дагы ошол ырыңыз аркылуу чыкырып жатабыз дегендей да андыктан чыгармачылык ийгилик кааламакчыбыз анда бир жакшы балким ошол ырыңыздан же өзүңүзгө жаккан бир ырыңыз менен эфирибизди жыйынтыктасак ошол атаны ырдап берейин бир куплет э ата жөнүндө сөз колуп калды жетелеп колдон алып чарчабаган түгөнгүс акыл айттың сактап алам белегиң деп билемин бектурушум берекем алтын атам барктап алам бар сыйлабаган барктаган бар барктабаган бар, атаның кадырын билеличи жетпей жүргөн канча жан бар сыйлаган бар сыйлабаган барктаган бар барктабаган атаның кадырын билеличи жетпей жүргөн канча жан бар жетпей жүрген канча жан бар ыраазычылык билдирмекчибиз ата энебиз тирүү кезинде сыйлап урматтап кадырлап алалы жакшы сөздөр менен буюрса бүгүнкү берүүбүздү да аяктамакчыбыз бүгүн бизде кубанычбек баркалбасов болду чоң рахмат ыраазычылык билдиребиз рахмат ийгиликтер коштоп жүрө берсин буюрса дүйнөлүк аренада дагы ушул коңур үнүңүз менен ырдап кыргызстандын атын желбиретесиз деген бир жакшы үмүт тилек менен бүгүнкү жагымдуу маанай уктуруусун аяктамакчыбыз сиздер менен мен салтанат асанбекова болдум кийинки берүүлөрдөн жолукканга чейин ассалом алейкум